Биликтен пранк. Министр парламентте жаңылып калган. Электр жарыгынын тарифи өзгөрбөйт. Бишкекте бир нече мектеп бүгүн дагы эвакуацияланды. Оппозицияны шайлоого катыштырбоо аракети жүрүп жатабы. Равшан Жээнбеков башкы прокурорго кайрылды. Алдыда ушул жана башка кабарларды айтып берем, биз менен болуңуз. Боом капчык айында кайрадан өрт чыкты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей 26 апрелде Тоң районуна караштуу Көк Мойнок айылында кураган чөптөн өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Өрт өчүрүүгө саат 10:31'de 2 күжүрмөн эсеп тартылып, тилсиз жоо 12:37'de чектөөгө алынды дешти министрликтен. Бүгүн 26 апрелде Бишкектеги бир катар мектептер кайрадан жардыруучу зат бар деген билдирүү алышты. Саат 9:00'ге карата 33-67 мектептин кызматкерлери менен окуучулары эвакуацияланышты. Андан кийин номер 4-27, 51-52 жана 59 жана башка жеке билим берүү мекемелеринде дагы эвакуация болуп жатканы кабарланды. Буга байланыштуу укук коргоочу Назгүл Турдубекова президент Садыр Жапаров менен УКМКнын төрагасына кайрылды. Мектептер кайрадан эвакуацияланууда эмне болуп жатат? Эмне үчүн укук коргоо органдарына IP даректи табуу кыйын? Балдар жана ата-энелер дайыма депрессиялык абалда жашашат. Маалыматтык коопсуздук кайда? Эске салсак, апрель айында эле Бишкектеги мамлекеттик жана жеке менчик мектептердин электрондук почтасына бомба тууралуу бир нече билдирүүлөр түшкөн. 25 апрелде Бишкектен 1 май райондук соту саясатчы Азимбек Бекназаровдун уулу Руслан Бекназаровко карата өкүм чыгарды. Ага ылайык Бекназаров кылмыш жаза кодексинин 254 беренеси террористтик аракеттерге көмөк көрсөтүү боюнча акталып, бирок 332 берене экстремисттик материалдарды даярдоо жана таратуу боюнча күнөөлүү деп табылды. Жана бир жылга шарттуу көзөмөлгө алынды. Эскерте кетсек, Руслан Бекназаров 2022 жылдын 14 сентябрында экстремизмге шектелип кармалган. Кийин ноябрда үй камагына бошотулган. Абактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков Бишкектин Ленин округунан Жогорку Кеңештин депутаттыгына катышууга арыз берүү үчүн БШКга жеткирилди. Бүгүн каталууга келдим, бирок каталуунун атында бир билдирүү жасап койгум келип атат. Азыр соттон камерама барсам, камерамда УКМКнын кызматчылары менен жактын кызматчылары камерамдын баарын текшерип, бүт буюмдарымдын, тамак аштарымдын баарын чачып, келечекти тандагыла деген шайлоочуларга арнаган программамды ошолуп кетишиптир. Ал ген прават үчүн кандай күрөшсө, шайлоочулардын кызыкчылыгы үчүн дагы дал ошондой күрөшө тургандыгын билдирди. Ген прават боюнча кандай күрөшсөм, дал ошондой күрөшүп коргойм. Биз бул бийликтин оппозициясыбыз. Бийликте, парламентте сөзсүз түрдө оппозиция болушу керек. Оппозициясы жок мамлекет ал жакшы мамлекет боло албайт. Оппозициясы жок бийлик көбөйүп кетет. Азыркы бийлик окшоп. Ошондуктан мен оппозиция катарында бир депутаттыгымды коюп атам. Жээнбеков буга чейин жаза аткаруу кызматы тоскоолдук жаратып, шайлоого катышуу укугу чектелип жатканын билдирген. Мындан тышкары саясатчы бүгүн жаза аткаруу кызматынан белгисиз адамдар отурган камерасын өзү жокто текшерип, жеке буюмдары жана шайлоого катышуу үчүн даярдаган депутаттык программасы жок болуп жатканын билдирди. Генералдык прокурорго, атайын прокурорго, укук коргоочуларга, эл аралык буюмдарга кайрылам. Бүгүн мени саат 12'de соттон СИЗО'го алып барышты түрмөгө. Түрмөгө обедке алып барат мени. Кайра саат 2'de түрмөгө алып келет. СИЗОго барсам менин камерамда белгисиз адамдар жаза аткаруу кызматынын борбордук аппаратынын кызматчылары менин камерамдын бардыгын обыск жасап атышыптыр. Бул обыск кече күнү да келген, бүгүн дагы келди. Менин кийимдерим, менин буюмдарымдын бардыгы камерада чачылган. Менин жеке буюмдарым жок жана Ленин району боюнча депутаттыкка даярдаган программам кошо жок болуп атат. Урматтуу генералдык прокурор, урматтуу атайын прокурор, урматтуу укук коргоочулар, УКМКнын кызматчыларына жана борбордук аппаратына жаза аткаруу кызматынын чара көрүүңүздөрдү суранам. Кошумчалай кетсек, Бишкектин Ленин округу боюнча кайра белгиленген шайлоого талапкерлерди каттоо эртең 27 апрелде аяктайт. Учурда 29 талапкердин арызы катталды. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Садыр Жапаров 25 апрельде социалдык контракт программасы менен өкмөттөн 100 000 сомдон жардам алган чүйдөгү бир нече үй-бүлөнү кыдырды. Мамлекет башчы берилген каражаттын кандай жумшалып жатканынан жеке өзү кабар алды деп билдиришти маалымат кызматынан. Социалдык контракт долбоору президенттин демилгеси менен ишке ашырылып, айырлуу катмардагы үй-бүлөлөргө чакан бизнес ачуу үчүн 100 000 сомдон каражат кайтарымсыз берилет. Мунун негизинде 2022 жылы 2800 үй-бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Ал эми 2023 жылы 8 000ден ашык үй-бүлөгө берилген. Өкмөт берген 100 000 сомду кантип пайдаланып атасыз? Болуп атабы? Жардам болот бекен? Болот, кыздарым да келет. Канча кызыңыз бар? 2 кыз. Жолдошуңуз үчүн. Кирип көрсөк болобу? Эки машинкеңиз бар экен да? Эки машинка алгам, мында алгам, бул да эски алгам да, жүзүндө жетпейт да жаңы. Өкмөт берген жардамды кандай колдонуп атасыз? Жардам берип атабы мындай? 100 000 берген доктор. Уй алганбыз. Эмне уй, сага уй алдыңыз ба? Бияк калып үйдө? Талаада. Узосу менен да? Ооба. Энергетика министри Талайбек Ибраев электр жарыгынын тарифи боюнча Адахан Мадумаровко жооп берип жатып, жаңылыш сүйлөп алган. Бул тууралуу ведомствонун маалымат кызматы билдирди. Талкуу учурунда министр жаңылып айтып алган. Иш жүзүндө буга чейин бекитилген токтом өзгөргөн жок. Тариф болгону 23 тыйынга гана көтөрүлөт. Белгилей кетсек, парламенттин тармактык комитетинде министр 1 майдан тарта светтин баасы калк үчүн 100 киловаттан ашса 216 тыйындан эсептелерин айткан. Бул коомдо кызуу талкууну жаратып, нааразы пикирлер айтылып жаткан. Эртең 1 майдан баштап канча болот бизде? 1 сом болот. Аяз ама. Ал канча киловатка чейин? 100 киловатка чейин. Андан ашса канча болот? 216 тыйын болот. Мурда эле 216 тыйын болчу. Ассалому алейкум, мына Кыргызстандын эли. Кыргызстандын эли ушул куттуу болсун. 1 май эмгекчилер майрамы менен кызуу куттуктайм. Эсиңизге сала кетсек, Садыр Жапаров 2020 жылы бийликке келип жатканда бир жылда электр энергиясына болгон чектөө алынарын убадалаган. Ушул жаздан ушу 30 жыл чыдадыңар, эми бир кыш чыдап коюла. Майга чейин Кудай буюрса чыдагыла, майдан кийин сөзсүз ограничение алабыз. Эртең бир сүгүнү барып кол коем, Кудай буюрса баардыгы даяр болуп калды. Бирок учурда калк үчүн электр энергиясынын лимити дагы деле сакталып турат. Эгер айына 700 киловатт саатка чейин колдонулса 77 тыйын, ал эми чектен ашса 216 тыйындан төлөнөт. Ал эми президент Жапаров 1 майдан тартып тариф кымбаттап 1 сом болорун билдирген. Жогорку кеңештин депутаттарынын айлык маянасы көбөйдү. Бул тууралуу депутат Эмил Токтошов журналисттерге берген маегинде айткан. Маалыматты дагы бир депутат Азабек Икрамов дагы тастыктаган. Азыр бир депутаттын айласы 100 000 жакын болуп калды. Сал мен 100 000 жакын алам. Президент Гайдастасиямдан 2 ай болду. Ал 2 айга чейин канча эле? Буга чейин биздики билесиздер да 26 27 000, 30 000 жетип калат. 27 000 болчу. 26 000 эле. Кайра көбөйтүбү? Ошол көбөйдү, 2 ай болду. Ноябрда көбөйдү бизде. Ноябрда көбөйдү, ноябрда айында көбөйдү. Эске салсак, 2021 жылы президент Садыр Жапаров мамлекеттик чыгашаларды азайтуу максатында депутаттардын айлыгын кыскартуу боюнча мыйзамга кол койгон. Анда Жогорку Кеңештин төрагасынын айлыгы 30 000, ал эми депутаттардыкы 25 000 деп көрсөтүлгөн. 25 апрельде Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган Анкара шаарында Түркиядагы жер титирөөдөн кийин куткаруу иштерине жардам берген чет өлкөлүк издөө куткаруу топторуна жана дипломаттарга мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, министрликтин улук лейтенанты Темирлан Жумамүдөнов Түркиянын мамлекеттик медалын, ал эми Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Руслан Казакбаев ардак грамота алган. Сыйлык тапшыруу аземине өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажыкеев жана анын орун басары катышты. Кыргызстандык куткаруучулар Түркиянын Кахраман Манраш жана Хатай шаарларында издөө куткаруу иштерине катышып, урандылардын арасынан 8 адамды тирүү куткарып, каза болгон 198 кишинин сөөгүн табышкан. Түркия менен Сириянын чектеш аймагында 6 февралда күчү 7-8 балга жеткен жер титирөө катталып, миңдеген адамдын өмүрүн алган. Бүгүн 26 апрельде кыргызстандык балбан Акжол Махмудов менен орусиялык спортчу Роман Власовтун беттеш өтөт. Күрөш подобной күрөш лигасы эл аралык турнирнин алкагында Алматыда болот. Беттеш Бишкек убактысы боюнча саат 23:00 чамасында болору күтүлүп жатат. Эскерте кетсек, Роман Власов Акжол Махмудовту бир жыл мурун беттешке чакырган.
UFC чемпиону Валентина Шевченко жана чемпион Самат Абдрахманов Акжол Махмудовка колдоо көрсөтүп, ийгилик каалашты. Желаю удачи и победы нашему чемпиону Акжолу Махмудову в его предстоящей борцовской схватке против Романа Власова на вечере борьбы Лиги Поддубного. Алга, Кыргызстан. Привет, друзья. 26 апреля состоится турнир Поддубного, где произойдет схватка между Акжолом Махмудовым и Романом Власовым. Приходите поддержать нашего земляка. Акжол, полный газ. Ушундай кабарлар менен чыгарылышты Жыйынтык Таймс алматтагы алыңыз.